1992-жылдын 3-июль күнү Кыргыз Республикасынын Коргоо иштери боюнча мамлекеттик комитетинде армиябызды материалдык жактан камсыздоо менен орук кызматын жүргүзүүчү аскердик башкармалык түзүлгөн. Орук кызматы аскер кызматкерлерин жана жоокерлерди кийим кече, буюм мүлктөр менен толук кандуу камсыздап, алардын татыктуу кызмат өтөөсү үчүн ыңгайлуу шарттарды түзүп келишет. Аскер кызматкерлери үчүн Коргоо министрлигинин мамлекеттик турмуш тиричилик жактан тейлөө комбинатында жалпы талаа кийими, кеңсе кийимдеринин жайкы жана кышкы үлгүлөрү тигилип даярдалат. Атап айтсак, быйылкы жылы аскер кызматкерлеринин талаа кийиминин жаңы үлгүсү тигилип, учурда жаңы аскердик кийим менен толук камсыздоого даярдыктар көрүлүүдө. Андан сырткары аскер кызматкерлери бут кийимдер менен дагы толук камсыздалат. Ошондой эле аскер бөлүктөргө жана андагы жоокерлер үчүн күнүмдүк тамак ашка керектелүүчү сапаттуу жана байытылган азыктар менен камсыздоо милдетин да аткарышат. Жергиликтүү ишкерлер тарабынан экологиялык жактан таза нукура жемиштерден өндүрүлгөн шербеттер, күрүч, кумшекер, сүт азыктары, колбаса жана эттер, ал гана эмес, талаа шартында керектелүүчү сапаттуу консерваланган жана кургатылган тамак аштар менен да камсыздашат. Азыркы тапта жоокерлерге мурдагыга салыштырмалуу бир топ калориялуу жана сапаттуу азыктардан даярдалган тамактар берилет. Аскер бөлүктөрүндөгү аскердик техникаларды, соттолгон күжүрмөн аскердик техникаларды, аскердик тик учактарды күйүүчү майлар менен камсыздоону да орук кызматы кынтыксыз аткарып келишет. Аны менен бирге аскердик техникалардын кыймылдаткычтары үчүн сапаттуу майлоочу майлар да жеткирилип турат. Орук кызматынын медицина кызматы аскер бөлүктөрдө жана талаа машыгууларында аскер кызматкерлеринин ден соолугуна кам көрүп, алардын саламаттыгын сактоодо орду чоң. Спорттук мелдештерде, ок атуу көнүгүүлөрүндө жана башка күжүрмөн даярдык боюнча сабактарда сөзсүз түрдө медицина кызматкерлери аскер кызматкерлеринин коопсуздугу үчүн коштоп жүрүшөт. Деги эле орук кызматы армиядагы күнүмдүк турмушта, талаа шартындагы окуу машыгууларда керектелүүчү каражаттар, кийим кече, буюм мүлк, тамак аш каражаттарын камсыздоо менен алардын толук кандуу кызмат өтөөсү үчүн керектүү шарттарды түзүп, өлкөбүздүн коргонуу жана коопсуздугу үчүн өлчөбөй салым кошуп келишет. Урматтуу Куралдуу Күчтөрүнүн орук кызматында кызмат кылган аскер кызматкерлери, сиздерди орук кызматынын түзүлгөн күнү менен куттуктайбыз. Ар дайым кызматыңыздарда ийгилик жаратып, армиябыздын өнүгүшүнө салым кошуп келесиздер. Сиздерге жана үй бүлөңүздөргө ден соолук, бакубатчылык каалайбыз. Майрамыңыздар менен!